Саламатсыздарбы? Эфирде Пирамида патрулу программасы. Күз мезгили болгондугуна байланыштуу аба ырайы кескин түрдө өзгөрүп, борбор калада жамгыр тынымсыз жаап, анын кесепетинен жол көрүнбөй, авто кырсыктарынын саны өстү. Ошол учурда жол сакчылары белгиленген аймагын кайгылдап жүрүп, терезесин караңгылатып, руль башкарып бараткан айдоочуну токтотушту. Текшере келгенде бул автоунанын алдыңкы айнегинин сырткары эки терезесине кара жалтырак чаптап алган болот. Ал эми айдоочунун жанында олтурган жүргүнчү унаадан секирип түшүп, инспекторлор менен сүйлөшүп жатканы шек туудурду. Минтип терезесин караңгылатып алган бир жагынан саркештик маанай жаратса, экинчи жагынан айдоочунун өзү үчүн кооптуу. Себеби нөшөрлөп жааган жамгырда терезеси ачык унаага жол араң көрүнөрү бышык. Айдоочунун бардык документтери жайында болгону айланта тонировка чаптап алганы үчүн айып короого токтотулмай болду. Терезесин караңгылатып алган айдоочу дагы, аны жандап жүргөн досу дагы жол эрежесин бузганын моюндап каршылык көрсөткөн жок. Унаасын ошол жердин кароолчусуна аманат кылып, өткөрүп беришти. Коомдук тартип бузуп, жол эрежесине баш ийбей, мас абалында унаа башкарган жарандар үчүн арналган рейдде жүргөнбүз. Ошол маалда жолдун жээгинде инспектор менен айдоочу кепке келе албай жатканын көрүп, окуяны чагылдырып берүүнү туура көрдүк. Номерин көрүнбөйт атты. Видео фиксациясын көрүп койгуза, ошон тартып алып мен. Мен машинем ким далилде берсем. Ошондуктан машинесин далили жок. Машинесин кылып документтерин бербейт деп айдоочу көрүп. Эч бир далили жок да. Мен азыр ответственный чакырдым кезинде. Эми мага ошону доказать берсин. Бул айдоочуну инспекторлор жол чырактын кызыл түсүнөн өтүп кеткени үчүн токтотушканын тартип сакчылары айтты. Ал эми айдоочу кызыл түстөн өткөн унаа менин унаам эмес, мага далил көрсөткүлө деген талап койгон. Видеодон көрүнүп турат, бир эле машина өткөн. Башка бир эле машина өткөн. Эми кана мен дагы этпейсизби? Номер бар бекен сизде. Эс мындай да байке. Мыйзам боюнча эси. Протокол түзгөн сиз макул эмес болсоңуз, ошол жерде графа бар. Мен макул эмесмин деп. Биз андан кийин адам практика сот аркылуу биз өзүбүздүн фото видео фиксациясын ошол жерде доказательство. Доказательство коюп беребиз.
siz eğer makul emes bolsoңuz siz ошол макул эмес сиздерге ошол үчүн деле ответственный таш керексиз да макул эмес болгон үчүн сиз ошол үчүн эмне айтып жатырсыз а азыр сиз деген баш ийесиз бул мыйзамга документтерди бербей турасыз мен баш ийбесем мен эч бир токтобой кетип калмакмын туурабы сиз ушул убакта эмне айтып жатырсыз мен баш ийбести кылсам токтобой кетип калмакмын токтобой кетсем аны айтсын мен сиздин алдыңызда каптаңызга чыгып ошондон кийин токтодуңуз Bizde videoda var ama. Bunlar ne işte bol öğret de pirmek kılar böyle de ciddi. Ne deyiz? Bunlar ne işte bol öğret de pirmek kılar böyle de diyeyim. Ne olur? Kızka çündü para ödüm ayken. Kızka hazır. Ne yüzü? Bakker on tribun inspektörsü. Dokumenter. Ben meselerden suratım. Ben sizlere ayıttım. Atesini çakırlar. Мен ошо кишиге берейин. Инспекторлор ага планшетке тартылган видеону көрсөтүшөт. Бул тасмада ак түстөгү уна жол чырактын кызыл түсүнө баш ийбей, күн чыгышты көздөй бет алганын көрүүгө болот. Бул байке 102 кызматына чабып, ал жактан ошол районго жоопкерчилик алган инспекторду чакырат. Келген ага инспектор эки тарапка тең тартпай мыйзам талаасында иш карала турганын түшүндүрүп, эгерде сизде нааразычылык болсо сотко бериңиз деп түшүндүрүп жатты. Ак машина көп да бул жоорун шаарда. Жок, байке, өтүп кетпей бир машина кызыл. Систем башкарат. Толтура машина өтүп менен бул. Мен өткөн машинаны караймбы же мен эмнени караймбы? Кайрылып туруп артынан келип токтотсо, токтобой келип, бул светофорго келген кызыл күйгөндө токтогондо жолду кыскарта токтоду. Андан кийин келгенде жарандыр документти сурасак, эч кандай документти бербей сөгүнүп кайра ийтип барат. Жанында мына айдоочунун жанында дагы киши бар, ал дагы бизге келип алып каршылык көрсөт биздин жумушка бере алат. Мындай да азыркы мынакей ким көрсө дагы мен айтып коем мынакей азыркы кызматкерлер өз ордун билбеген кызматкерлер мен ачык айтам ар кайсынын жалган сүйлөп атасыңар куялбы сиз кызылдан өткөн жоксуз кызылдан өткөн жокмун кайсы машинени толтурат мен жолду карабайм кайсы машинени мен ага ушинтип сурап атам номурумду көрсөтүп коем мен машина ошо машина меники а мен жинейин мен ошого баш ийейин деп жана видеодо бир машина өтүп кетип атабы ак машина өтүп мен билбейм эле кайсы машина өттү бирок ак машина өттү кызылдан э мен көргөн жокмун мен аны мен байкабайм эле кайсы машина жалгыз гана минивен өтүп атат байке жеңил машина менен автоунаанын айырмасы бар да минивен жок мен ошон үчүн сурап атам мен номурун көрсөтүп коелу болду мен ошого ишенейин деп сиздин артыңыздан кайрылып келип номуруңузду көрсөтүп атсак айтып атасыз сизди артыман токтотуп атат анан биз сизди карама каршы жол менен токтотпокмунартынан токтото номур тартып токтосом токтойт бери карасаңыз байке сизди карама каршы жол менен барып токтотпокмун артыңыздан келип токтотосуз талашып турган нерсе жок мен машинемдин номурун көрсөттүм ошо менин машинем экен байке сиз анан кийин айтты кайрылып келип туруп көрсөтүп атпайсызбы сизге номуруңузду көрсөтүп атасыз мен кактан билесиз сен кактан кайрылдың мен кактан кеттим сен айтсаң байке сиз противоположныйдан кайрылып өтүп атасыз сен тияктан кайрылып келчи мен сизди басып кетпейт сиз баскан жоксуз байке сиздин артыңыздан келбедиби сиз келип токтогонду токтобой келатып анан могу светофордон келип токтоп атпайсызбы мындай эле сөз кылыңызкы азыр менин машинемдин номурун көрсөтүп атам менин машинем болсо келбеди мен ошого баш ийейинкөрсөттүкпү фиксацияны көрсөттүкпү анан машинемдин номуру барбы жокпу сиз өзүңүз документ бергенден баш тартып атасыз байке чырылдап койсоң эмнеге барам сен өзүңөр мен доказательство жок мыйзамга баш ийесизби байке мыйзамга баш ийесизби мыйзам баарыбызга бирдей сизге да мага да баарыбыз мыйзам менен жашап кетебиз пункт боюнча требование инспектордун требованиясы менен сиз беришиңиз керек укуктуу менин силерге ишенген жокмун ошон үчүн берген жокмун мына сиз өзүңүз мыйзамга баш ийбей жатасыз мен силерге ишенген жокмун ошон үчүн берген жокмун болду сиз бизге видео фиксацияны көрсөттүк байке сиз өзүңүз мыйзамга баш ийбей жатасыз түшүнүп болду ошол эле мен силерге ишенген жокмун ошон үчүн берген жокмун аслан документтер барбы Бул айдоочу байке инспекторлордон далил сурап, Бишкекте ак машина көп, кызылдан өткөн агууна даана меники экенимди көрсөтүп, чын эле мен өткөнүмдү тастыктап бергиле деген сөзүнөн кайткан жок. Жол эрежеси барбы? Билбейм. Барбы эле, ооба. Жол эрежеси барбы? Эми сиз айтып атасыз, видео доказательство барбы деп, бул балдардын жумушу да. Элдер, сиз сурап атасызбы деп, ошо мыйзам чегиганда кандай мен ошо эме тактылып болсо дагы жазып коймок да мен убактым жок деп мен жүрө бербейм эле кайсы маалда качан келем деп сиз документ бербесеңиз эми мен айттым ответственныйга берем берем деп бизиктар бүтөдү толтуруп сиз менен эле бул жерде эки саат туруп өтүп
Бир 2 саат, 2 саат эмес, ошончо эмес чакырып атмыз, спортный болот деп. Эске түшүндүрүп айтып коём, байке, спортный болсо, эртең бар мыйзам чегинде караш керек, спортный практика жасалат. Сиз айтып коём, макул эмес болсоңуз, макул эмесинде кол коюп бериңиз. Жок, бул ошол эле. Сиз мына кармалып калса жетерсиз. Жо, мен кылган нарушение мойнуна алып. Мындай да, мен мисалы мындай да. Сиз нарушение кылбасаңыз, мен сизди кылды деп айтпайм мен. Сиз мындай да. Мен көргөндө эмес. Любой адам, орган адамы ушак менен иштебейт, факт менен иштейт, туурабы? Факт. Кана факт менен номер жок болот аларда факт болгондо. Байке. Аны сизге түшүндүрүп, бул өтөт, ак машина өттү. Муну компьютерге салганда сиз номериңиз менен чыгат. Чыксын ошо номер. Ошондо, ошондо айтасыз аны. Ошону тура эмес деп турмун да. Ошону да бак. А бул жерде ызылдашып турган эч нерсе жок. Бар мыйзам чегинде эле булар протокол түзөт, сиз макул эмес болсоңуз, макул эмес болсоңуз, эртең комиссионда каралат бар. Комиссионда каралат. Ошону да бак. Айдоочунун бардык документтери жайында экен. Ал Таластан чарчап келаткан. Инспекторлор ага жол чырака баш ийбей койгону үчүн протокол түздү. Айдоочу байке бул айып кагазга макул эмес. Сотко чейин даттанып териштирүүгө баруу ниетин билдирди.